Babası benim papasım ne ki gecene dönmeyin. Akıl kız esterim var uşul balçı. Bırak. Allah'ım dileğine cetkisken yok. Habrilde, çırma törtü, çabrilde. Törtü, çırma törtü kılıyıl önüyüm ama degen. Kızına var mı? Bir dolayı şeyine çıksın filmde oytkan da hoş olur. Çırma törtünde o, uzuka çıkma. Кто ответит за гибель нашего товарища? Вот вопрос, главный вопрос. Кто ответит за утерю половину летного состава? Эрдик кылып кетти да. Ошо жигит өлсө ушундай өлөт да. Техникадан, техника старый. Не деп айтпак эле, балам ата мекени үчүн курман болду. Ата мекени үчүн курман болду. Кош өзүн милдетин аткарып курман болду да. Кечинде жаныма жатып ама коштошкон окшойт. Мен сизди сүйөм деп эмне демек эле? Мен сизди сүйөм деп бала мен дагы сени сүйөм деп эрте бири. Жумушка кетти да калпайм эмне кылмак? Ошо да. Ата мекени үчүн жан берди да балам. Mamam menen papamdı Mekke'ye jönötem. Hazır biraz. Üylendim şimdi. Amca üylendim. Üylendim degen bolçu. Aprelde üylendim. Babası benim papasım Mekke'ye jönötem degen. Akıl kız esterim var uşul bolçu. Bırak. Allah'ım ulan dileğine jetkisken yok. Alman çok ben. Degen benim baykemden olma balası. Ayrıca. Үйлөнөм апрель 24-нде 24-чү жыл болот дегенде үйлөнбөй эле Мекеге жөнөт деп ушулөкү мамам менен папамды деп андан башка акылкысөздөр ушул болчу да бир туугандардын эң улуусу ушул болчу эч кимдин көңүлүн калтырбаган жумушун жакшы көрүп эмне билбей калыптырмын 11 жыл иштеп койду байкушму сыймыктан иштеген өзүнө жакшы ушул кесиби учканда эле жакшы өт кечээ учуп баратканда да балам айтыптыр 3 айдан бери уча элекмин давай полетаем бүгүндө ошо акыркы бабам айткан сөздөрдү ошол экен жалт караган бойдо ямочкасы күлгөн ямочкасы калды дейт жалт караган бойдо давно не летали давай полетаем деген экен балам да ошол жерде иштейт сен туруп тур ушул жерде эле болосуңбу деп туруп о деп коюшат экен экен мынтип карап мен биткенден кийин эле келип калам кайра деп келбей калды да сөөгү келип калды го каалайын Жоробаев Самир Курсанбекович, авиациялык транспорт эскадрилясынын 126 взносунун командири болом, взносунун командири. Буга чейин коррупциялык схемаларды айткам, буга чейин биздин документ орусчага байланыштуу систематически нарушали положение об организации полетов. Я об этом выступал. Анан айтып кетели, кто ответит за гибель нашего товарища? Вот вопрос, главный вопрос. Кто ответит за утерю половину летного состава?
летчиков вооруженных сил Кыргызской. Кто ответил? Я об этом предупреждал. Никто не обращал на это внимания. Чонки тебе попал. Буга чейин биринчи официалдык мамлекеттик күч органдар жооп бере. Ан эгер так маалымат болсо, мен өзүм дополнительный сообщу. Бир жылды бүтүрүп, канча 8 жылдан бери чогуу службалып жүрөбүз жайыл менен. Аябай жакшы бала болчу, өзүнүн жумушун так аткарчу. Очень добросовестный был. А менен биз көптү көрдүк, чогуу көп жүрдүк. Жумуштан тышкары деле гражданкада чогуу көп жүрчүбүз, дос болуп. Общий досторубуз бар болчу. Ошол аябай жакшы адам болчу. Ушардан мурун, ошо 1 саат, 2 саат мурун көрдүм эле. Айтуш балам. Негизи мындай кырсык биринчи жолу болуп атабы сизде? Мен келгенден бери чынын айтсам 3 жолу болду. При мне 2016 жылы окууну бүтүрдүм, 3 жолу болду. Бирок мындай страшно болду деги эле. Анда эч ким каза болгон? Жок, жок, каза болгон эмес, мындай эле. Авиациянын инцидентте болгон. Мунусу аябай катуу болду, страшно болду. Мындай кырсыктар көбүнчө эмнеден улам болот? Техникадан, техника старый. Башка айта албайм эмнеге. Лётчиктен, там техниктен деп бизден жок. Техника есть техника. Ишенич жок. Биз ооба кырсык. Муну эч ким күтпөгөн. Биз азыркы чейин ишенбедик көбү. Не верится. Уулумдун атын Жайыл деп койгом. Ошол буюрса 3-кө чыгып калды. Жайыл жөнүндө айта кетсек, жеке эле кызматта эмес, адамдык фазилети да өтө жогорку болчу да. Анан бая жакында айлык көтөрүлдү деп сүйүнүп, ошол инисинин витаминдерине чейин инисин аябай карап, жакында аны да окууга жөнөтмөк Сызрайынгачы. Өзү 5 жыл Сызрайында окуп келген шаар да. Анан ошол жакында эле бир жыл болгон жок, могу немеден үй алды эле. Ошонун акчасы да калды төлөнбөй. Просто ушул үйдүн баягы улуусу болгондон кийин баары ошол Жайылдын артында болчу да. Үч бир туугандын улуусу болчу. Артында иниси жана карындашы калды. Ошо атасы, апасы, ошо досторубуздун атынан бардыгына терең кайгыруу менен ошо кайгысына ортокпуз деп айтмакчымын.